И мына мен айыл өкмөткө дагы көп айтам: андай өзүңө, сага келген адамдар жакшына кабыл алсаң, анча мынча мен келип калсам, сен жаман менин жиниме тийип жүрөсүң сен. Мен эмес, мен сени сыйлап жүрөм. Бир күнү айтасың: «Аба, мени тынч кой, эй, мен сенин душманың эмесмин, айланайын балам, эй, мен жаштаргыдай бар башка бирөө, менин дипломум жок, сенин ордуңду берип койсом». Ол эл көйгөйү менен келет, сен ошону кабыл алгын сен. Болду, аксакал мындайын кабыл алат, биз жакшылап кабыл ал. Тапшырма жакшынан эме. Рахмат, кийинки очередке берели. Ооба, ушуну көңүлгө алып койсоңуз. Саламат болуңуз, саламат болуңуз, рахмат, рахмат. Мени сынап издегениңиз үчүн рахмат айтам, рахмат айтам. Кез келдик жебей калдыңызбы деп. Кез келдик жебей, анан адырдын ичинде кез келдиги жейби, анан эптеп эле адырдын ичине барып койсо эле, эл кантип жашасын? Эми мына кудай буйруп, мына жакшылыктарга барактар. Аман болгула баардыгыңар, баардыгыңар бар болгула. Мына президент экөөбүздүн мээнетибиз жакшылыктардан келди. Рахмат дагы бир жолу. Анан 8 жыл, ушул күнгө чейин 8 жыл адырдын ичинде каскалдырык жедик. Алиги ол жерде биздин үлүшүбүз жок, ич балабыз жок. Адырдын ичи улам бирөөнүн ээси да, ээси бар ол жердин дагы. Анан жөн эле жашайсың, каскалдырык тутуп жеш керек, эч бала жок, тирикчилик кылыш керекпи, бир нерсе кылыш керек. Ушинтип жашап келатабыз, урматтуу президент. Ошону мен айттым: 11 гектар жер, муну көтүңө тыгасыңбы? Абдыкерим аке, болду эмеси, баарын айттыңыз. Элге бер, мына жерде жетим жесир бар, тоголок жетимдер бар, колунда жоктор бар, бер, ошолордон сабап болсун сага. Бир 50 000, 60 000ден акча берсин чөнтөгүңө, өлүп калбай десем, эми жок, унабайт, менчик.